Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Акыркы күндөрү WhatsApp'тан, Telegram'дан жазгандар өтө көп. Бул баягы эле регистрация маселеси боюнчачы. Мытищидеги 9 айлык кандай болуп атат, көптөн бери реклама кылбай койдуңар, айтпай койдуңар, өзү болуп атабы, болбой атабы деген суроолор болуп атат WhatsApp'тан. Себеби ал жерде негизи 9 айга койгондо өтө выгодный чыгып аткан экен да. Ал жерде эң жакшы жери, трудовой договорун кошуп беришет. Илгертен бери ошондой болгон. Азыр өткөндө текшерттик, ошол февралда, мартта койгон регистрациялардын баардыгы кечеги рейдтерде баардыгы базадан чыккан. Ошондуктан алар кеңири жүрүштү, эч кандай баягыдай жалоба болгон жок именно база боюнчачы. Андыктан ошол Мытищидеги регистрация боюнча дагы айта кетейин, эң жакшысы, трудовой өзү кошулуп берилет. Анан эске алчу нерсе, туугандар, ал жерде сөзсүз көк карта керек, жашыл карта, Сахаровадан өткөн жашыл карта, миграционная карта. Андан сырткары миграционканын срогу дагы каралат, жашыл картанын срогу дагы каралат. Ошону эске алыңыздар, туугандар. Андыктан ошол номерлерди коюп койдум мына экранда, ошол номерлерге кайрылып кылдырсаңыздар болот. Андан сырткары ошол эгерде жашыл карта жок болсо, кандай жолдору бар же жөн эле 3 айлыкка койдурса болобу, болбойбу деген суроолорго дагы ошол негизи балдар 3 айлыкка деле ошол узартышып атат экен, 9 айлыкка дагы узартып атат, эгерде жашыл Сахарованын картасы болгондо. Андыктан ошол документтериңиздерди тактап жүрүңүздөр. Колдон келсе, ошол регистрация боюнча дагы бейтааныштарга акча которбоңуздар, сиздерден өтүнүч. Ошол Москва ачылгандан бери эле негизги тема ошол болду: бейтааныштарга акча которбогула. Регистрация болобу, авиакасса болобу же башка иштер болобу, алдын ала эч кимге акча которбоңуздар, эгерде тааныбасаңыздар. Андыктан бөтөн жерде өзүңүздөр этият болуңуздар, документке так болуңуздар, өзүңүздөргө сак болуңуздар. Аман болуңуздар, туугандар. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.